Кутмандуу кечиңиздер менен, кымбаттуу замандаштар, бул жерге келген меймандар жана жалпы эле телекөрүүчүлөр! Бул адабият деген өзү кызык нерсе болот турбайбы. Айрыкча акындардын тагдыры бирде ачылып, бирде жабылып дегендей. Кээ бир таланттар ачылса дагы, ал ошол убагында үстөмдүккө туш келип, күнү бүтүп, тагдыры сынган. Муну биз адабияттын тарыхынан жакшы билебиз. Кээ бир акындарыбыз бар, бир китеби чыгып чыкпай, элдин жүрөгүнөн түнөк таап, бир сабы жарык көрбөй туруп, бүткүл эл жаттап алат. Кээ бир акындарыбыз бар, ондогон китептери чыгып, 10 сабыры ар бирибиздин көңүлүбүзгө сакталбай калат. Муну өзүбүз жакшы билебиз. Мындай акындар бизде көп. Анын атын айтпасам деле, өзүңөр билесиздер. Атын айтсам, мени жаман көрүшөт. Эми ушундай жана мен айткан акындардын тагдырына туш болгондордун бири, ушул убакка чейин эл алдына эч убакта чыгып көрбөгөн, өзүнүн ырларын окуп көрбөгөн, бирок анын жазгандары биздин ар бир жүрөгүбүздө сакталуу, ар бирибиздин үйүбүздө магниттик жазууда, лентада, тасмада сакталуу, 13 жашар баланын арманы каты же болбосо эненин баласына жазган каты, алты баласы согушта өлүп кайтпай калган эненин арманы деги деги толуп жатат. Ошолордун баарын бүгүн сиздер ушул жерден угасыздар, аткарган адамдарды көрөсүздөр, автору менен таанышасыздар. Бүгүн ушул сөз кылалы деп адабий музыкалык теле лира кечебиздин күнөөлүү адамы, ээси жана биз айткан акын Какен Алмазбеков. Рахмат деди, саламдашып алайын деп атат. Адегенде, кымбаттуу жолдоштор, замандаштар, бир нерсени эсиңизге салайын. Ушу биз менен сиздердин ортоңуздарда, автордун ортосунда, аткаруучулардын ортосунда мындай байланыш болсо деген тилек бар. Сурооңуздар болсо, кагаз жүзүндө болобу, ооз жүзүндө болобу, микрофондор турат, атайын биз орнотуп койдук. Эмне үчүн ушул убакка чейин көрүнбөй келген бул киши жана башка суроолорду өзүңүздөр берип, өз оозунан угуңуздар. Анан сүйлөйт. Саламат эсен барсыңбы? Кала келдим бул жерге, акындык ыйык барсымды берип, бүгүн калайын бере албай жүргөн карсымды. Акын Замирбек Үсөнбаев. Туугандар, бул бизди сахнага деп чыкканда эле ырдап, өзү бир чети биздин сөздү укпай, силер деле жаман көрүп көнүп калгансыздар. Ырдаардан мурун бүгүн Какен акенин кечесинде бир пайдаланып сүйлөп алайын деп атам. Ушумо чыканактай болгон киши, менимче, апырткан деле жерим жок, Ала Тоодой таланттын ээси. Мына ошон үчүн биз колдон келишинче көп жылдардан бери ушул киши менен чыгармачылык байланышта жүрөбүз. Биз жаңыдан талпынып учабыз деп аракет кылып жүргөн учурларда чыгармачылык дем берген, акыл насаатын айткан, агалык сөзүн айткан мына ушу Какен аке болчу. Бүгүн мына кечеңиз, кыргызда жакшы сөз бар, ак ийилет, бирок сынбайт дейт. Мына ошо эмгегиң колуңа тийип, бүгүн элиң келип турат. Какен аке, мен ушул сиздин чыгармаларыңыздын ичинен «Жыргалың күлкүң эл менен» деген бир жазган термеңиз бар, ошондон бир үзүндү ырдап берейин да. Анан акын эмесминби, аягын өзүм билейин. Тартына чың эмнеден, таштайлы бир аз той термеден. Жалтанат акын эмнеден, жалпы элге айтып термеден. Талантка таамай сын берер, тараза болот эл деген. Акындын учкул кыялың ай чапчып, күндү сермеген. Булкунат алыс айдоодон, буулукса күлүк кермеден. Абалтан жашоо ошондой, ала албай төзү бербеген. Малкыта кылсаң жумушту, маңдайдын көркү терменен. Этегиң эки болобуң, эмгектин гүлүн тербеген. Ынтымак турмуш кербениң, ырыстын жүгүн теңдеген. Ынтымак бакыт бешигиң, ырыс түбөлдү тербеген. Түгөнбөс турмуш жолуна ким кетип, кимдер килбеген. Жылдызга бийлик кылсаң да, жыргалың күлкүң эл менен. Баарысын бирдей койнунан карачы, батырып турган жергени. Кирдебейт, өчпөйт сулуу сөз, кээде кирбиңдеп турат куруу сөз. Эскирбейт, өчпөйт сулуу сөз, эшиктен өтпөйт куруу сөз. Кашайтат жандың өзгөчө, капшыттан чыккан буруу сөз. Жаман айтпай жакшы жок, жаңылбайт ушул улуу сөз. Жамандык башка түшкөндө, жанга дем болот жылуу сөз. Бирде бар, бирде жок болуп, бирдең ач, бирде ток болуп, адамзат өтөт дүйнөдөн алыскаң аткан ок болуп. Канжыган кабат колуң март, капкайдан достор топтолуп, армансыз тоорун сүрчүгүм ар кимге турбай токтолуп. Жарбаша түшсө бир кырсыга деги жалындай таң ичиң чок болуп. Өмүрү кабак түйбөгөн, өкүнүп бир да күйбөгөн. Өз эрки менен тайраңдап өткөн ким экен дүйнөдөн? Оңбогон кырсык талайдың оң жолдон бура сүйлөгөн. Бейчеки сөздү сүйбөгөн, бетке айтып ачык сүйлөгөн. Алды артын байкап иш кылып, артынан ушак үйбөгөн. Жароо кернебир элдердин чынбы жалынына кырсык үйлөгөн. Ким экен таңың атпаган, ким экен күнү батпаган? Турмуштун жолуң ошондой, туяк жок жаза баспаган. Кабылса кырсык жан эмес, кай берен кулайт аскадан. Кайратсыз жигит жигитти катарлап белес ашпаган. Теңирге колу жетсе да, тең тушун чамбайт жакшы адам. Жоодон да жаман эмеспи жолдошун жолго таштаган? Таланттын, шыктын жоктугу талпынып алга шашпаган. Билимдин болбойт уяты, билбесең сура башкадан. Бүдөмүк болбойт ишиңде, бүтүрсөң өзүң баштаган. Макулук эмей эмине, махабат балын татпаган. Өткөрөт күнүн зар менен, өз теңин издеп таппаган. Абийири жоктун белгисин айыбы бар жандың актаган. Ар жерде жүрөт сандалып, агайын элге батпаган. Туугандын билбейт кадырын, турмуштун корун тартпаган. Күлүктүн кимге кереги, гүлөнтүп алыш чаппаган. Кырандын багын ачпайбы, кыябы менен таптаган. Табына келген ат чуркайта деги тай бурула кемби кашкадан. Күйүт да келет күтпөгөн, кээде күлкү да болот бүтпөгөн. Бар бекен чында турмушка баш ийип, тизе бүкпөгөн? Кылычтай кайрат бир гана кырсыктын белин бүктөгөн. Жаңылса кайраң оңолот, жашоодон үмүт үзбөгөн. Талант бар жерде бакыт бар, тамырын терең түптөгөн. Талыкпай өмүр өткөнчө, талантка таалай жүктөгөн. Кээ кестең өччүдөй өмүр жалыны, өкүнүч кыйнап жаныңа, үлмүңдөй түшүп заматтан үмүттүн күйгөн чарыгың. Өзү жарыгың өзөгүң күйүп тургандан, өрт жалып тушсуз жагыңа. Билбексен болуп кай бир дос бир сурап койбойт алыңа. Келеби кайра кайрылып кеткен соң колдон кадыры оңолмок беле, болду деп ойлосо керек калыбы. Оңолбой турган эмне бар деген, ошол делең эстин жарымы. Ар кандай күнгө туш болуп, бул адамдын башта багынан. Айныбай айткан анык сөз, алма жок ашкан шагынан. Бирок таптакыр кайраң өзгөрткөн тарбия күчтүү баарынан. Ойлосоң, сезим өссүн деп окушуң керек абыдан. Адамдар менен сыйлашып, адептин татып балынан. Түбүндө эч ким кор болбойт, түзөссө бала чагынан. Адашып арын майдалап, алдыңкы топтун чаңынан арада эле калат баш чайкаба, ошого айнаса эле күлүк табынан. Эмне бар адам көрбөгөн, эмнени көрбөйт өлбөгөн? Эмненин билсин кадырын эл менен өсүп өнбөгөн? Адамдын баркын билебиң, адамдын айра бөлбөгөн. Жолдошун сыйлап жаратпас, жолдоштун сыйын көрбөгөн. Ар ишиң чыгып оңунан, кээ кестең ар нерсе келип колуңан. Атагың чыгып тургандан, атайлап тосуп жолуңдан. Маймылча ойноп кашыңа, айтышкан салам ашыга. Май челпек толуп тургандар, маймылчаң ойноп кашыңа. Илинтпейт көзгө караанына, кокус иш түшсө эле бир күн башың. Кагуу жеп сүйгөн кызынын, кайгырып ичиң ысыган, жүрөгү муңдуу далайды жүрөмүн байкап той тышынан. Аттың айнеге сүйүшпөйт, айныбас болуп кызуллан, табышып кайра бат эле таарынган болуп кызуллан. Кызыкка батчу күндөрдүн кыйгаштап кеттим тушунан. Айтчы, ким аттың дебесин, айрылса колдон ой кушунан, кылт этсе тоонун угалы улары, кызыкка канбай дой кумары, кылча кыл ошо кылчайбас кырчындой курагы, элирип эргип тургандан элимдин бир уланы, көкөйдү кесип шумору, көз көрбөй тунуп кулагы, түн түшүп алай дүлөйлөп, түгөнүп улам дой тураңы, зар кылып ойноп кече эле самолет минген убагы, талканын артып алыбган ошо табылбай эшек той унааны, ал эми атагы чыгып, чынында асыйдан чыгып кунааны, бир кесте турса чиренип бир тайлык жалаң тумагы, кор болот мейман күтө албай деги колдо жок тыйта кулагы. Кылбайсың муну кол менен, кырсыктын иши бу дагы. Андайда сага анык дос аянып карап турабы, белгилүү дечиң ар кимге бел болуп бекем турары. Баары эле достум бир болбойт, байкай жүр ала кулааны. Айтылган таамай ыр болот акындын өткүр куралы, акса да шекер тилинген ай акылсыз айбан угабы. Так ушул турмуш гүл турмуш, таалайдын көчпөс турагы, кымбаттуу мындай өмүрдө чынында кырсыктан эсендой туралы. Жакут бар элде, маржан бар, жаралып калган аржан бар, дүңгүрөп алыс атагы, дүбүр топту жарган бар, туюн тубакты карааны, турмуштун изин чалгандар, күчүнөн таалай жаратып, күйгөн от болуп жаргандар, кулпунуп күлгүн өмүрү кумардан толук кангандар. Ушинтип өтсөң өмүрүң, о чиркин, кимден арман бар? Ал эми ак кийген күнү көйнөгүн асманды карап калган бар, адамдык аттан айлангыр атасын сөккөн балдар бар, коңурук тартат экен деп кор кылып теңин чангандар жүрбөйбү элде жалмаңдап, аларды жүргүзбөс кандай аргаң бар? Айттырбай келсе бир кырсык, баштар арактан келет миң кырсык. Көмүскө келсе бир кырсык, көрүнө келет миң кырсык. Кырсыкка жакын ичкилик, кыласың не бир иччилик, айыпка жакын ичкилик, ашыкчаң ичкен иччилик, бар жерде дайым ичкилик, балдар, баары бир болот иччилик. Биз өтчү жакын алыс жол, бир өтүп кетчү калыс жол. Кылчай кырчын кезиңде кырсыктан, жаштар, алыс бол. Арбытпай элдин эзебинден, азамат болсоң, нагыс бол. Ааламдын канча гүлдөрү, андан көп адам түрлөрү, айтылып бүтпөс бир дастан. Адамдар ушул күндөгү алкышын алып элинин, ак эмгек менен күлгөнү, эмгиче дагы эптеп күн берип эт менен челде жүргөнүң, ар кимдин азыр өзүндө ар кандай өмүр сүрмөгү, талпынтыбың элге нур замана, карачы, таалайга эле талбай үндөдү. Рахмат. Жашыңдан жаза баштадың, аке, жалпы элгең жагым жасканың. Мына келгенде эле элдер мактады, менин да келип турат той мактагым. Башканы мындай коелу кичине, баардык элгең ой даңктагын, анткени кулагымдан ар дайым сиздин куюлтуп жазган саптарың. Кымындай талыкпай кыргыз элиңди мактадың. Мына сиздин ырдың окусам, мен көргөндөй болом тим эле мөлтүрөп булак акканын, суйкайып сулуу басканын, агарып таңдын атканын, болбосо тим эле бир укмуштуу учканын, те бүркүтүн бийик той асканын. Айтор, көңүлдөгүсүн табасың, сизди көп жактырат той жаштарың. Эми өткөндөн кабар алалы, жанаң Асекем айтып кеткендей, сиздин өнөргө тийдиң ой залалы. Аны эстесең, адамдын кээ кезде бүркөлө түшөт той кабагы, анткени кээ бир адамдар, азыр деле арабызда ошол адам бар, кичине көрмөксөн болуп жүрүштү мына ушул көрөңгүлүү той аганы. Анткени кээ бирде сизди теңин албады, сиз үчүн кейиштүү заман ал дагы. Анткени билинсең да кыргызга бирин тоскоолдор сизди бир топ жыл колдон кармады, бирок толкуну күчтүү талантка көп эле тоскоол болоң албады. Жанаң алтын ийилип сынбайт дейт, бул сөздүн алтындан кымбат салмагы. Мына кары жаш келип отурат, карачы, көөнү кой жайгады. Бүгүнкү эле берген кечеңиз, каке, бүткүл эле кыргыз майрамы. Жашымдан бери ырларыны мен жанымдан артык той көрөмүн, анткени сен көрүнбөсөң да сахтадагы, аке, көпчүлүктүн баарысын көп рахатка ой бөлөдүң. Мына чыканактан чоң эмес, көрүп турсуңар бул чыгармачыл адамыбыздын көлөмүн, бирок көлөмүнөн 100 эсең байкемин мен көбүрөөк көрөм өнөрүн. Эми элдерге оңой чыксын ырыңыз. Ал үчүн дагы эмгекти бир топтой кылыңыз. Көркөмдүү сонун ыр менен, каке, көпчүлүккө өнүм буруңуз. Калк сизге бүгүн кандай гүлүн сунушса, сиз дагы жана кагдалуу сонун ырларды калкыңызга оңой сунуңуз. Эми кыскасын оңойдун айтканда, кадыры менен, сый менен өзүңүз каалаган жашка чыгыңыз. Торгойдун өзү тыңшаган, токтотуп коюп сайрашын, ордолуң элдин булбулу, Осмонкул, бүгүн кайдасың? Элимдин эски көчмөнүн, эптеп септеп өткөнүн, канча ирет уктук оозунан каража калык төкмөнүн. Жазабай укса миң кайра, жаралбай тандай тил кайра, ак калпак элди толкутуп, Алымкул келсе бир кайра. Уу чыңар элим кур эмес, келатат балдар артынан, азыр эле ырдады мына ак булут болуп калкыган, алкыш алып келатат мына Замырбектин артынан. Какен Алмазбековдун айылдаш жолдошторунун кызы Бермеш Шадыканова Асан Керимбаевдин «Кайдасың» деген Алмазбековдун сөзүнө жазылган ырын ырдап бермекчи. Биз жүргөн айлуу түн кайда? Биз үскөн жыпар гүл кайда? Көзүңдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Көзүңдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Жалбырак жайдын кечи эле, жанаша баскан кез эле, тамаша кыял сөз айтсам, тарына түштүң тез эле. Тамаша кыял сөз айтсам, тарына түштүң тез эле. Кыялым чертип түркүнгү, сен карап койсоң сүйкүмдүү, тымызын ичим тызылдап, сагындым сенин күлкүңдү, тымызым ичим тызылдап, сагындым сенин күлкүңдү. Биз жүргөн айлы түн кайда? Биз үскөн жыпар гүл кайда? Айналдым кара көзүңөн, көрүнсөң бул кайрадан. Айналдым кара көзүңөн, көрүнсөң бул кайрадан, көрүнсөң бул кайрадан. Шилтеп, өлгөндөй, иттей деген бир бөлөк сөздөрдү эле эме чыгарып алышып, мына кыргыздын сөзү сулуу сөз, кынаптап тизген шуру сөз, өлгөндөй, иттей деген бир өзүнчө чыкты буру сөз. Өлгөндөй жакшы апам дейт, өлгөндөй жакшы атам дейт. Жиберип, алар жиберген тамакты мен иттей сугунуп, иттей жатам дейт. Сүйгөнүм иттей сулуу дейт, сүйөмүн иттей муну дейт. Өзү да иттей акылдуу, өлгөндөй сыйлап туруу дейт. Ой, айланайын жаш балдар, оңдоп эле сүйлөйлү. Иттей деген сөзүңө баш кулу тукса күлбөйбү? Ар бир акын элде бар, айтылган ар кыл терме бар. Жашаган канча жан көрсөң, ошончо түркүм пендең бар. Адамзат асыла, бирок арасында эмне бар? Айтайын бир аз көргөнүмдү. Бүгүн бир азыраак ойлор менде бар. Атанын анык жыргалы, баланын ызаат кылганы. Ийменсе балаң атадан, ичинде сүйүү сыйлары, жүрөккө тике карашпай, жүзүндө турат дей сыйлары. Андайдың айтат биздин эл, дегеле баланын бар деп ыйманы. Элдин ээрчип калбастан, кыдырып кыйла жол баскан. Качанкы карың салт экен, кадырлайт элим чамбастан. Ал салтка өңгөй немени моюнга алсак танбастан. Арадан чыктык окуйлар, адибин булгап чаң баскан. Жытташып моюн алышма, оюнга бирге барышса, заңкылдап бирге жайында күйгөндөн обон салышса, мончого бирге түшүшүп, буфеттен күтүп табышса, кут болбой тата балада, булар курбудай болуп калышсаң. Ылаңы жугуш, ачары кушулар бизге жатанык. Карасаң, түздөп аксакалдар, касиет кайдан аталык? Обу жок болбой, ой балдар, оң эле жолго басалык. Ушундай шартты жолотпой уругулаш керек ташалык. Бирден аш, бирде ток болуп, бирде бар, бирде жок болуп, бир жолу вечер бергенбиз биз бала кезде топтошуп. Ал кезде бизге угулчу андан арактын атын ок болуп, күүлөнүп алтын баканга күлкүлөр коштолуп, ак чөлмөк жоолук таштамай алоолоп, жүрөк козголуп, ой кайран ошол кечтеги оюмдун көбү жок болуп, ичкилик оордун басканга туугандар ичимде күйөт чок болуп. Туулган күнүн белгилеп, мына Турдубек вечер берди деп, эмкилер вечер көбөйттүң, эртеси башы кеңгиреп. Арак бар жерде не болбойт, айтпасам делең эл билет. Антседең айта кетейин, айтууга бир аз келди кеп. Күйгүндө вечер башталып, күлкүлөргө чөп таш жарып, бир кезде тымый калганда, биз карай калсак баш багып, өлчөсү кетсин тим эле өйдүлдүй болуп жазданып, жабыла кыйрап калгандай, жабылбай этек баш калып. Анан дагы бир вечер башталып, даңкылдагырлар баш жарып, тыңсынып Зулайка көбүнө тыйымыш болуп башкарып, отурган болчу жакшы эле ормошко күлө каш кагып, түк билбей тамдан аркысым түн өтүп, таң азгалып, сарайда жата тойгонсо, анын сапаштын төшүн жазданып. 17 жашта Музакмат бүгүн ошого вечер узатмак. Жанданып жаңы махабат Жамалдын оюн тузактап, Зарылбек сыйлап жатты эле, закускасыны узаттап, ойгонуп кетсе, жанында беркин ормокой жатат кучактап. Атайлап өзүм жаттым деп айтат деп эми ушактап, тигиге коюп күнөөсүм тим болду бир аз бышактап. Балдыркан чагын көлөгөн туугандар балдардан акмак кыз акмак. Таалайдын бүгүн чоң жолу, замандын турса оң колу, жаңгийип кетет көргөндө жаштарга булган жолдогу. Таң ата бүтүп, вечери таркаган окшойт болжолу. Шайы жок Шайбек турууга салактап буту колдору токубай минип. Угуп алгам дейт Топчубай сынды жоргону, айтканда сөздүн ырасын, айла жок, кандай кыласың? Бакирдин ээлеп алыптыр тиги Балтектин квартирасын. Мунусун көргөн ата эне муңканбай кантип чыдасын? Берегибиз ооканада белчеден басканчыласын. Мас болуп турган Мамыттын маңдайдан кимдер сыласын? Жакында барчың, эр болсоң, жаака бир жеп тынасың. Жакшылык жолго бараткан бүгүн жаштарды бирөө торойбу? Жарым эс неме болбосо, жамандык ишке жолойбу? А бири кетсе, балдардын ата эне үчүн оңойбу? Вечерге барам деп жүрүп, тиги Берметтин ичи чоңойдуң. Жетелеп жүргөн Вераны кыз жеткирчиң Эралы кызыптыр кара тераны. Көшөрүп баспай койгон соң, көтөрүп алган эманы. Көтөрүп алса, шалактап көкүрөк башы далактап, буркуя тартып самдары, буттарың ылдый салпактап. Кыз деген аттан айланып кет, тим элең ушуну көрмөк далдактап. Ас көрүп кагып баккандын аракал салса тапканды. Эси бар бала сыздатып эне атасын тонойбу? Кубалап жаңы мода деп кууратып муңга оройбу? Бир мода болчу кечеги, бирок бар деле кесели. Айтылган менен болгон жок, антсе да айта кетели. Тар көйнөктүн этеги такымдан өйдөң экели. Жылдаң эле туугандар жылып кете береби? Жылып отуруп, бир күнү кимдиктен өтүп кетеби? Акыркы мода болду деп, кыздар жылаңач жүрүп кетеби? Кыстаган турмуш деги жок, мына кыскарта берсең, эби жок. Кадимки көйнөк дегендин карасаң, азыр теңи жок. Ит жулуп кеткен немеде, ийнинен бери жеңи жок. Көйнөктүн көрдүм шумдугун, көйнөк деп айтар жерим жок. Көкүрөк ачык, дал ачык көрүнүп, каптал жак ачык, жогору жак эле дейсиңби, тим эле жоон санга чейин дагы ачык. Аз эле жери жабылың, антпесең айтор баары ачык. Жылмаңдап калат түгөнгүлдөр калгандай абдан жарашып. Элимде калбай жокчулук, мына чактан бери токчулук. Ичип жеп кийип, а бирок иш кылбай жарым топчулук. Алты сан аман, дени соо, алдар тигинен бош туруп, чиймеден чыккан эмени чиделелеп, жолун тостуруп үйрөтүү керек, туугандар, мындайларды үндөкө моюн солдуруп. Хакен Алмазбекович, дагы кандай дастандарды, термелерди жазгыңыз келет? Жүрөгүңүздүн тынчын алган жаза элек темаңыз кайсы? Замандашыңыз Турсунбек дейт. Мен муну жазайын, тигини жазайын, эртең тетиги үйдүн бурчун шубап алайын дегендей эмес бул. Башка келип калганда ойлоп калганыңдан эметесиң. Мен бул ушуна гана суроо бере алам. Каке дейт, Байдылда менен байланышыңыз барбы? Бар болсо, кандай дейт. Байдылда экөөбүз бирге окуганбыз. Байдылданы, байкемди кандай көрсөм, ошондой көрөм. Байдылда деген ким? Өзү башкача бүткөн тил өзү, өзгөгө теңеп не керек, өзүнө теңдеш бир өзү. Байдылдаң үчүн бир бүткөн, багына жатык тил бүткөн. Ар ким ак мөңгү чоку, кар чоку, ааламда далай бар чоку. Өйдөсү пасы болсо да, өзүнчө бийик ар чоку. А тай кылбас биздин Байдылда таланттан бүткөн тал чоку. Жанагы берген суроолоруңуз азайып баратат. Какен агай, бул суроом катуу кетсе, кечирип коюңуз. Сиз Ош базарында Байдыке менен дайыма боз ичет дейт, ушул туурабы? Аты жөнүмдү жазган жокмун. Кечирип коюңуздар, ачык сүйлөшүш керек. Ырас эле, ырас эле. Талгактай мен бир боз ошого таң атпай барам бозого. Тапканын жара тең бөлгөн ушул тааныштын көбү бозодо. Ал жакшы, ырас, бозобуз, а бирок көптү кошобуз. Акчалуу бирөө келсе деп туш-тушка моюн созобуз. Кыргызстан Жазуучулар союзу мени жиберди. Бүгүн кечеси болот экен. Биздин атыбыздан куттуктап катышып кел. Жакында СССР Жазуучулар союзуна мүчө кылып алалы деп документтердин баарын даярдап, анан сүрөтү кечигип калды да. Эми Кудай буйруса, биздин Какенибиз эч ак эле 10 чакты китептен ашык китеп чыгарып, ырлардын баары элге сиңип кеткен, касактарда да ырдап жүрүшөт айтор. Эми жакында ошол балким 60ка чыга электе эле быйылкы жылдын аягына чейин СССР Жазуучулар союзунун мүчөсү болуп калат, кызыл белеттүү болуп калат. Ушундай кечеде ошол белетин тапшырсак болот эле. Дале болсо мындай күндөрдү, мындай жакшы кечелерди дагы да болсо өткөрөбүз. Элге мен абдан ыраазы болуп атам. Ушундай чогуу келип, эми жазуучуларга дагы, башка эл журтка дагы сонун үлгү болуп калды да. Мындай кечелерди биз айылга барып өткөрчү элек, анан силер театрга келип өткөргөнүңөр абдан жакшы болду. Эми Какем ырын дайым жаза берсин. Баягы ыр жазуу деген бул бир күндө эле отуруп алып ыр жасайын десе болбойт. Анын дагы өз убагы болот, учуру болот дегендей. Мен ушу бала кезимде көрүп калдым. Жамбыл Жабаевди мен думан экен деп ойлочумун. Биздин айылга эшек минип келип эле ушу ырдап жүрчү да. Анан кийин уксам, кийин китептен окусам, ал өзү думан эмес эле, чоң акын экен. Анан кээде бизде ушундай бир мүнөздөр бар. Думанага да окшоп кетебиз. Аныбыз деген баягы акындыктын өзүнүн сезимине алдырып кеткен учуру да. Эми ушул Какеме ден соолук каалайын, чыгармачылыгы колунан калеми түшпөсүн. Жакында СССР Жазуучулар союзунун мүчөсү болуп калат, кызыл белеттүү болуп калат. Аны алдын эле куттуктай берейин. Ака, келиңиз. Оңбогон шумарақ ойгото кубалап, ит талаган коёндой ичкен сайын быдалап, дагдаңдатып койгонуң дагы канчаң уланат, карышкырча жулунтпай деги калар бекен бул адат. Бийик элем пас кылдың, бир күндө күч мас кылдың, төөнү туурап жаткансып төрт аяктап бастырдың. Туура жолдун баткагын кээде тумшук менен кастырдың. Көк басарга чечтирип көйнөк шымын саттырдың. Эрегишиң барчылап, оңбогон шумарақ эмне мынча азгырдың. Арак ар намысым арбадың, абийирим бүт жалмадың. Мен арак сурап бир гана а дүйнөгө барбадым. Каалаганым кийүүгө кайдан жетсин дарманым. Сурап кийдим уялбай тиги сурмакандын дамбалыны. Кантем эми карачы, калпагым да жамаачы. Чаң бугумбу ким билсин чачтарынын арасы. Коркуп ыйлайт тааныбай кошунамдын баласы. Оюмда айдан сени оюп алып, ошону көз алдыма коюп алып, ичинде буга ылайык сөз барбы деп издеймин ыр түрмөгүн чоюп алып. Оюмда бойго сени кысып алам, от болуп ошондо бир ысып алам. Жалжалык кучагынан эркелесе, жан бекен жалын болуп ысыбаган. Оюмда күндө сага кошуламын, ойлоном күлүп жайнап кошуларым. Арман ай андай болуп калса гана азыр да ошону ойлоп отурамын. Рахмат, эс алыңыз. Анда ушул лирикадан кийин лириканын музыкасын угалы, кыз жигиттин айтышы. Аткаруучулар Толкун Ибраимова жана Мамен Исраилов. Заман жаңы, эл жаңы, саймаланган жер жаңы, элге, жерге жарашар эмки жаштарың жаңы, бирок кыздан жигиттин болот бир аз кем жагы. Жаштык сырын сезе элек, жаш неме коң эсе элек, маңдайыңдан өпкөнүн бал муздакаң эселеп, жүргөнсүң го байкуштуу, жүгөнү жок жетелеп. Ээрчип жүргөн мен бекен, элдин көбү сен бекен, ал сен айткан жигитиң абир байкуш пенде экен, каксам болбой жалбарып, канча сыздап келди экен. Ачык сөздүн айбы жок, ата энеге кайры жок, шайтан эмес, кыз эмес, шаракташып дайыны жок, жүр десе эле кай бир кызса жүрүп кетет, кайгы жок. Сөздү бура салмайың, адатың го ар дайым, турмуш өзү текшерер, тактап кимдин кандайын, уялтам деп кыздарды уят болуп калбагын. Бардык жигит бирдейби, байкагандар билбейби, көздөгөнүң табылса көңүл чиркин кирдейби, кыйшаңдаган өздөрү кыздар деле жүрбөйбү. Гүлдөн гүлдү тандашып, күндө бирин жандашып, акча керек болду деп ата энесин алдашып, кыйшаңдаган жигит көп, кыз көрсө эле жармашып. Жабыла элек этеги, жапжаш кыздар кечеги, бүгүн көрсөң күйөөдөн жолго салган неченин, эрге тийүү жагынан чемпион болсок дешеби. Аял албай ар жерде тойлоп жүргөн жигит көп, ошонусун бир өнөр ойлоп жүргөн жигит көп, 40 жашында кыз тандап бойдок жүргөн жигит көп. Алды кимдин эрине көз салгандар жок бекен, ашык болуп жүрөгүн өрт чалгандар жок бекен, өз эринин көзүнө чөп салгандар жок бекен. Бүгүн алса бирөөнү, эртең башка сүйөрү, кай бир көдөн жигиттин калбыр болот жүрөгү, аял алуу жагынан рекорд койгон жүрөгү. Зордоп алып кетсе деп жүргөн кыздар жок бекен, сыртыйласа ичинен күлгөн кыздар жок бекен, ошондойду жаным ий деп сүйгөн кыздар жок бекен. Сулуусуна бирөөнүн сууру берип жүрөгүн, артык көрүп үйүнөн алда кимдин түнөгүн, капа кылган жигит көп, калап алган чөп. Биздин заман гүл заман, бир жарк эткен нур заман, туура жолдон жаңылбас, турмуш жолун билсе адам, айкын жолго чакырбай аяламга үн салам. Айга, күнгө, жылдызга акыл жеткен турмушта, жаңы салттуу, жаңы ойлуу жаш жигитке нур кызга, бул айтылган мисалды болсун дедик бир нуска, бул айтылган мисалды болсун дедик бир нуска. Кыздардын баарын эле жамандап, уул эле жүрчү эле, эркек балдарды бир кичине жамандап берейинчи. Кызыл көйнөк, кызыл шым, кызыл ала чапанчан, капырай бир шумдуктуу мен катын көрдүм сакалчан. Бет алдынан карасаң Бектур чалдай баягы, арт жагынан куду эле Аргынбайдын аялы. Жапырылган калың чач жаап турат алысын, эчки сакал ийигинде экчеп коет анысын. Кантип шумдук дебейсиң, карап туруп билбесең, Аргынбайдын уулу дейт аркы катын ким десең. Бул эмнеси капырай, ушинтип да жүрөбү, ойлобой бирөөнүн түшпөсүн деп жүрөгү. Бири күлсө шарактап, бири бийлеп шалактап, туура жолдо 5-6 туруш деле далактап, орок чекең албай, оёндорду тааныбай. Ботом, булар ким десе, Борс борс күлүп Сарыбай: «О, жарыктык, караңыз, тиги оңко мурун кара кыз отурбайбы жалмалап, ошол сиздин балаңыз», — деп атат. Тиги сакал койгону Тилек маттын ойрону, берки шымчан семиз кыз Бейшегүл го болжолу. Ала көйнөк, ала шым, аркы тултук карасын кайсы катын деп жүрбө Кадырбайдын баласын. Өзүңүздөргө белгилүү, Бурулча Какишев эжебиз Какен Алмазбековдун жазылган жаштарга деген ырын 30 жылдан бери ырдап келатат. Азыр ошол ырды ошол боюнан сиздерге уктурабыз. Күн бүгүн турат эсимде, күлмүңдөп гүл келин кезинде, ойсоңдоп туруп ырдаса, от чачып ийчү сезимге. Колуңдагы күнү өтсүн, кошулуп тилим сүйлөсүн, алдыда турган жаштарга айтыла кетчү бир сөзүм. Кара көз кыргыз жаштары, карачы кандай күнүдөсүң, айкашып бассаң жарашар, ай жарык суулуу түндөсүң, жадырап жайнап күлүп кал, жалындуу жаштык күнүдөсүң, алыстап кетер гүл өмүр, армандуу гана кылды жүрбөсүн. Өмүрдүн гүлү күнү кезинде, өкүнүч салбас сезимге, айланып келбей жаш кезиң, ар дайым болсун эсиңде, жалдырамай бир мүнөз, жаштардын болот кезинде, суйкайган сулуу чагыңды сумсайып жүрүп кетирбе, жоругу кымбат курбуңдун жолунан тоспой бешимде, сүйүү кызык эмеспи, сүйлөшүп гана турсаң кечинде. Балалык баштан өткөндө, жалындуу жаштык көчкөндө, сыйланган менен жарашпай, сымбатың бойдон көчкөндө, кабыргаң калат кайышып, карыдың деген сөздөргө аргасыз четтей бересиң, аркаңдан жаштар өткөндө, ошондой күнгө барганда ойлонбой күнүң өткөрбө, мен деле жүрөм өкүнүп, мезгилим гана учуп кеткенге. Жашыны улан бала чагы, жашчылык мени саматат, канатын кагып кайран кез, каныма кайгы таратат, былтыркым быйыл табылбай, бырышып бетим баратат, улуу деп кээ бир бозулан, уялтып жерден карашат, эликсем бала чагымдай, эми кайдан жарашат, жаракетти өткөн осунмал, жаштыкты гана неге жаратат? Балалык өтүп кетерин байкаган эмес экенмин, сайрандуу жаштык чагымды сагынып жүргөн кездегим, күлгүндөй жаштык барында гүл элем күлүп кетченин, ай жеңе десе кээ бирлер карылык сени сеземин, канчалык кайрат кылсам да кайрылбайт экен кечегим, сырдашып басчың айлуу түн силерге бердим кезегин, дайрадай толкун агып кал, чолпондой жарык жанып кал, кулпуна берсең гүл өмүр, кумардан гана жаштар калып кал. Келди деп кайрат тилейбиз, кубандык калбай беребиз, а бирок таза кыргызча сүйлөйбүз деги кимибиз. Айылдан көрдүм бир чалды, айдаган уюн куда деп. Арта турат кемпири, соболу чачка тура деп. Жаңы эле баскан наристе папалайт, анан мамалайт. Ападан мама жакшыбы, ай балдар ушул жарабайт. Илгери өткөн заманда Турпандан чыккан 40 кербен Анжиян тараптан соода кылып өтүп келе жатышып, алтын баштаган асыл буюмдарын уурдатып жиберишет экен. Ошол кезде Байтик хан Солтой элин солк дедирбей кармап турган кыйын хан болгон экен. Кербендер даттанып ханга келишет: «Алтындарыбызды уурдатып ийдик, таап бергилиң», – деп. Байтик хан элдеги атанган ууруну толук жыйнап, акыры уурунун изин табат. Бирок алтынды өзүнө сиңирип калыш үчүн: «Ууру табылбады, уурдатканыңарды төлөп берелик», – дейт.